Биз акынбыз. Ойдогуну, арине, түз айтабыз, жымсалдабай, кууланбай. Бизге андыктан күтүү кыйын мамиле, доско достой, а тууганга туугандай. Эл уйкуда жаткан кезде түш көрүп, биз дүйнөнүн сарсанаасын желкеге артып алып, тердеп, тепчип, күчтөнүп бойурабыз ой чендебес нерсеге. Бизди кээде атак деген каргышың чымчык кылып жалгызданды чокуткан, бир ууч даңкка бүт өмүрдүн жартысын сак турбасаң бере салат капыстан. Жаа бербей күрпүлдөгөн сай болуп, даңкка чейин агып турса шаркырап, даңктын жүгү артылган соң жай болуп, акын кээде күз суусундай тартылат. Эч урагыс мунар курса жакшырдан, акын калкы бир өмүргө бактылуу, өзүбүздүн кирди чыкты тагдырдан бийик турат ырыбыздын тагдыры. Чексиз биздин ой кыялдын чектери, ыр өлкөнүн түбөлүктүү бийибиз, ишибиздин ошол алга кеткени, озуп турсак бирибизден бирибиз.